Güvalamdın inisi uşu Bişkek'te kazinoda işteçi. Alo degen, Umraliyev alo degen. Al semyası menen maziraştı. Üyü emege getti, şaytan anazgırıp, andan gen özü şal oru bolup, kança ay töşökte jatıp, bunu emede ötüp getti de. Bugünkü mesele, kumar oyundar taptakır, jaap salı maselesi götürülü atalı, yol bosu. Дагы шаардын четине же башка жерге көчүрүү маселеси көтөрүлүп атабыз. Биз эми бир жыл мурун ушул казинолорду биздин өзүбүздүн кайрылууда шаардын четине башка жакка көчүрүү калган жана компьютерлик оюндардын баарын конторлордун баарын жабуу деп эметкенбиз. Анан бир жылдын ичинде биздин кичине көз карашыбыз өзгөрдү. Азыр биз шаардын четине токмокко, нарынга, таласка, баткенге чыгарып сал десе аякта эле биздин жарандар бар да. Анан биз кээ бирде айтышат ошол жерде инфраструктура оңой ой ал оңолгончо элдер эмне болот. Анан азыр биздин кайрылуубуз таптакыр эле ушул эме кумар оюндарын жабуу. Мен өзүм мына элге чыгып калдым, далай мына жабылат, ачат дегендерден мен ага каршымын. Эмне үчүн? Себеби биз деген андан кийин жапкандан кийин эмне болот? Бул подполье кирип кетеби? Жашын калабы же эмне болуп кетеби? Биз ушундай ойлонушубуз керек да. Биз ассоциациянын бирден бир максатыбыз эмнеде болуп атат? Биринчи бүт баарын ачыкка чыгаруу, закондоштуруу, налог төлөсүн, бүт баарын эметсин. Азыркы мына ошке рыскуловой жебиз айтып атканыбыз бул казино менен игровой автоматтардын клубтардын айырмасын билбегенсиздиктен болуп атат.